Буюрса, бүгүнкү сабагыбыз ал мисак жөнүндө. Мисак дегенибиз, айтканбыз, качандан бери мусулмансың десе, ал мисактан бери деп айтат да. Ал мисактан бери. Кыргызча ал мисак, ол арабча ал мисак, бул келишим, убадалашуу деген маанини билдирет. Аллах Таала адам жана анын урпактарынан ал мисакты алган убадасы чындык. Эми бул ошо Курандагы бул аятка байланыштуу. Аллах Таала Куранда айтат, Араф сүрөсүнүн 172-аятында: وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَنْ تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. صدق الله العظيم. Кыямат күнүндө биз мындан кабарсыз элек деп курулай шылтоону айтпашыңар үчүн Жараткан Роббиң адамдын перзенттеринин жолунан, демек, өздөрүнүн урпактарын чыгарып дейт. Андан кийин мен силерди Жараткан Роббиңер эмесминби деп сураганда, алар ооба, сен биздин Жараткан Роббибиз экендигиңе күбөлүк бердик дешкен. Эми бул жерде, ошол аятта калу бала деп атат да, сен биздин Роббибизсиң, ооба деп биз айтышыбыз керек да. Демек, бул жерде, демек, рух ааламында биз Аллах Таалага убада берген экенбиз. Силердин Роббуңар эмесминби десе, сен биздин Роббубузсуң, ооба деп биз убада бергенбиз. Ошол биздин ыйман болуп эсептелет экен. Ошондон бери мусулманбыз деп айтылат экен. Эми Азирети Умарга дагы ушул аят түшкөндөн кийин суроо берген экен да. Эми ошондо суроо берилгенде, Аллах Таала Адам атаны, ага тынчтыгы болсун, жаратып, анын жонунан сылаганда, анын урпактары чыкты дейт. Буларды бейиш үчүн жараттым, алар бейиш амалдарын жасашат деди. Анан кайра сылаганда дагы урпактары чыгат. Анда аларды мен тозок үчүн жараттым, анткени булар тозоктун амалдарын жасашат деди дейт пайгамбар. Эми бул хадисте айтып жатат да. Ошондо сахабалардын бирөөсү: о пайгамбар, анда биз амал кылбай эле койбойлубу, баары алдын ала тагдырыбызга жазылган болсо, айтпадыңбы өзүң, буларды бейиш үчүн, буларды тозок үчүн жараттым деп Аллах Таала эч жак эле бөлүп койгон турбайбы деп сураганда, пайгамбарыбыз мынтип жооп берди: эгер Аллах Таала пендесин бейиш үчүн жараткан болсо, бейиш амалын жасатып коет. Ошентип ал адам өз амалын жасап жүрөт дагы, анан бейишке кирет дейт, ошентип каза болгондон кийин. Эгер Аллах Таала пендесин тозок үчүн жараткан болсо, ал кишиге тозоктун амалын жасатып коет. Ал киши да тозок амалын жасап жүрүп өлөт дагы, ал тозокко түшөт дейт. Мына, туугандар, демек, бул бир жакшылыктын нышаны экен да. Кудай Таала мына бизди өзүнүн амалын, ошол бейиштин амалын жасатып койгону дагы бул жакшылыктын нышаны деп билсек болот экен. Кыяматта тозокко түшө турган бир кишиге жер бетиндегилердин баары сеники болсо, кайыр садака кылат белең десе, ооба деп жооп берет экен да жанакы ошол тозоктогу киши дейт. Ошондо Алла Таала: адамдын жонунан чыгарганда арзыбаган эле нерсени гана талап кылдым эле, ошонун да баш тартып, мага шерик коштуң го деп айтылат экен да. Демек, Аллах Тааланын бизден талап кылган бир эле нерсеси экен: мага шерик кошпогула, мага жалгыз ишенгиле деген эле эмне экен, бир талабы бар экен. Эми Аллах Таала Курани Каримде айтат: أو تقول إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. Же болбосо мурунку ата бабаларыбыз да бутпарас, мушрик болушкан, биз алардан кийинки урпагыбыз да, бузуклардын жасаган жамандыктарынын айынан бизди да жок кыласыңбы, тозокко саласыңбы деп айтпашыңар үчүн дейт. Бул жерде эмне, ошондой болот экен. Демек, рух ааламында бизден убада алган экен Аллах Таала. Андан кийин: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. Бул жерде Аллах Таала айтат: биз инсанга ата энесине жакшылык кылуусун буюрдук. Эгер ал экөөсү, атасы менен энеси, өзүң билбеген нерсени мага шерик кошууга, демек, кудай кылууга сени түрткүлөй, кыстай баштаса, анда аларга моюн сунбагын. Акыр аягында менин өзүмө кайтасыңар, анан мен силерге жасаган эткениңердин кабарын берем дейт. Эми бул жерде, туугандар, демек, ата энебизге биз баш ийишибиз керек экен. Эгерде ширк келтир десе, аны аткарбайбыз, башка иштерин биз аткара берет экенбиз. Мисалы, мазарга сыйын дей турган болсо, жок дейбиз, мен Аллах Таалага сыйынам деп. Кыскасы, ширкке буюрса, аткарбайбыз. Башка убакта биз андан айтканын кылып, сыйлай беребиз. Эми Аллах Таала элдин канчасы бейишке, канчасы тозокко кирерин эзелтен эле билген. Демек, Аллах Таала билүүчү зат. Андан аз же көп болушу мүмкүн эмес. Ошондой эле алардын аткарар ишин, кылар кызматын да мурда эле билген. Ким кайсы орун үчүн бейишке же тозокко жаралган болсо, ага ошонун иши оңой көрүнөт. Канткенде да өмүрдүн акырында аткарылган амалга карап бааланат. Бактылуу болуу да, бактысыз болуу да бул тагдырдан, тагдырга жазылган нерсе. Эми Аллах Таала, мисалы, бүт баарын эзелтен билген дейт. Мисалы, бизде кээде бул ишти мындай кылабыз деп айтабыз же муну мындай кылыш керек дейбиз. Эх, мен адашыпмын, бул мындай болуш керек экен эле деп туруп, кээде биз оңдошубуз мүмкүн да. Бирок Алла Таалада андай нерсе жок да. Мисалы, бейишке кирет деп жазылганбы, болду, кирет. Тозокко кирет деп жазылганбы, кирет. И бул бейишке кириш керек экен эле, бул бияка кире турган болуп калыптыр деп, Алла Таалада андай нерсе жок да. Ошол себептен эмне дейт Куранда? Жараткан Роббиң эч нерсени унутпайт, унутчаак эмес дейт. Демек, унутчаактык, унутуп калуу деген бул бизде гана болот экен, туугандар, бизде гана болот экен. Бизден, демек, Аллах Таалада андай нерсе болбойт.